Рамазан айы, бүгүн 25-февраль, көрүңүздөр. Мындай эттер бар экен. Это говяжья, да? Всё, да, все говяжье. Канчадан? 900. 900, 900. 800, 750. Бул 750, 900 дейт. А сулпетчи, сулпет? 990 и 900. О, туугандар, 990 дейт. Мынакей, сулпет 990, 1000 сом болуп калыптыр да. Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн 25-февраль 2026-жыл. Туугандар, биз сиздерге азык түлүктүн бааларын билип беребиз. Бишкек шаары, Аламүдүн базары. Азык түлүк, мөмө жемиш, эттин баасын билебиз. Биз менен болуп, каналды колдоп, бирден лайк басып көрүп туруңуздар. Анда эмесе чогуу биз менен болуңуздар. Анда кеттик, туугандар. Бул жердин бааларын көрүп алсаңыздар болот экен. Мына, выпечкалар экен, достор. Соктору 110 сом, 130 сом, 100 сом, 120 сомдон, 210 сомдон да бар экен. Баасы, тооктордун баасын билели. Тооктор канчадан экен, эже? 500. 500. Мыналарчы, могу бройлер? Да, 800 и 750. 750ден, 800 сом дейт. Мына эттер, туугандар, караңыздар. Фарш 920 сом экен, 750 сомдон бар экен. Мындай эттер бар экен. Это говяжья, да? Всё, да, все говяжье. Канчадан? 900. 900, 900. 800, 750. Бул 750, 900 дейт. А сулпетчи, сулпет? 990 и 900. О, туугандар, 990 дейт. Мынакей, сулпет 990, 1000 сом болуп калыптыр да. Караңыздар, 990 дейт мына эжекебиз. Мына эттин баасы, достор, караңыздар. Бул жакты дагы көрсөтүп берели колдон келишинче. Мына эл дагы алып атат көп. Канча эт? Айжа Түркбай, 780ден. 780 экен булар, 780, 750. Могу астыңызга канча? Булар 880ден, эки алганда. Эки 880 э. Караңыздар. Уйдуку канчадан, эже? 750, 780. Жаш мал э, 750, 780. Жумшак э. Сөөктөр азбы? Бул жерде эле бар экен э. Мисалы, могулардын сөөктөрү кичинекей эле. Канчадан бересиз ошондо? Канча? Мен бир моусун алсам. Болгон эле сатышым, 800дөн сатып чыккан. 800, 780 дейсизби? Могулар 750дөн. 750. 680 деп уктук эле го, жокпу андай? 80 өзү болсо. Э. 750дөн, 780ден. Көрөм. Мына, туугандар, туңуздар. Жанакы жемдин баасы деле кымбат болуп атат негизи. Анан чөптүн баасы дагы кымбат болуп атат мынакей. Анан эт дагы кымбат деген, туугандар. 800 сомдон бери сатылып атыптыр, көрүңүздөр, мынакей эттин түрү. Жылкынын, чучуктун бааларын көрүп коелу. Эже, чучук канча, эже? 1000 сом кылат. 1000 сом килограмм э, жасалган э. Могу этичи? Могулар 680, 700дөн. Мына 680, 700. Казына. Караңыз. 680ден экен, байкем алам деп атат. Экиге бөлүнөт. Эт, мясо халал деп турат. Ушул жерди көрсөтүп береличи. Гуляш 930 сомдон экен мына. Вырезка 990 сомдон экен. Сулпет. Фарш 800 сомдон экен. 900 сомдон да бар экен мына. Эжелер алып онлайн көрсөтүп атат. Көөгү жогунан алайынбы деп. Мынакей, көрдүңүзбү? Кана? Ар жак бетинен дагы көрсөтүп берели, туугандар. Мына 370 сомдон сөөктөр бар экен. Баранина 700 сом экен. Туугандар, караңыздар. Анда эмесе базардын ичине кирип дагы көрсөтөбүз. Берели, мына койдун баасын сурайлы. Эже, канчадан койдун эти? 680. Алсаңчы? 780, 680, 780ден дейт мына. Койдуку. Канча экен койдун эти? Булары 780 болду. 780. Булар 700 сом экен. Булар 780 дейт. Баалар ушундай экен, достор. Эми колдон келишинче комментарийлерди калтырыңыздар, ой пикир. А канча баасы? 920. 900. Сулпет, сөөгү жок. 920. Менен кабыргасы менен 720. 720 экен. Филе. А, рахмат. 900 экен филе. Мына, достор, сөөк, суп. Сөөктөр канча, суп набор? 350 дейт, 350 дейт, достор, суп набор. Мына эт, сөөктөр да бар. Аламүдүн базар бул жер. Бааларын колдон келишинче көргөзүп бердик, пикирлерди калтырасыздар. 680ден сатылсын деп айтылып атат, болбой эле. Мына ушундай. Эми жем чөп кымбат болуп атат, дыйкандардын дагы багат. Дыйкандар буканы 6 ай багат. Мисалы үчүн, жем чөп кымбат болсо, эт да кымбат болот да. Мынакей, көрүңүздөр, 750, 920дан фарштар. Ушул эт канча болду экен, көрсөтөйүн анда. Мынакей, 750 сомдон 4450 сом болду. Мына бул жерде да бар экен, 980 сом экен сулп эт. 989, 850дөн экен фарш. Үндүк бар экен. Эже, үндүк канча? 5,5. 5,5. Бул могучу, могу 4,5, 4300. Тоокторчу канча? 350, 350 экен. Жумурткалар аябай кымбаттап кетти деп атат элдин баары. Мына көрүңүздөр, бир 10 сом 50 тыйын, 15 сом 50 тыйын, 14 сом 50 тыйындан экен жумурткалар. Мына жумуртка дүң саткан жерлер. Аламүдүн базары, караңыз, эң арзаны 12 сом экен, 11 сом 50 тыйын, кичинеликтер 10 сом 50 тыйын экен, майдалар. Достор, мына жумурткалар 155 сом экен, 15 сом 50 тыйын. Жумуртка аябай кымбаттап кетти. 145 сомдон бар экен, 135 сом. Эң арзан эле 12,5 экен да. Мына көрүп алыңыздар жумуртка. Биз менен каналды колдоп туруңуздар. Аламүдүн базары бул жер, достор. Биз менен каналды колдоп туруңуздар. Аламүдүн базары бул жер, достор. Көрүңүздөр. Помидор канча, эже? 250дөн. А огурцучу, бадыраң? 300дөн дейт, 300 сомдон дейт, туугандар. Лимон канча, лимон? 450. 450. Ташкент лимон. Пияз, лук? Лук 50 сом. 50 сом базар. Хорош. Жакшы лук дейт. Мына, туугандар, анда жүрүңүздөр, банандын баасын билели. Банандар канчадан болуп атат? Банан канча? 200. 200 дейт. Мына 200 сом экен, достор, көрүңүздөр. Рамазан айы, бүгүн 25-февраль. Көрүңүздөр, сухофруктылар бар экен. Могу мейиштер 250 сомдон экен, кишмиш. Караңыздар, сухофруктылар. Элдер дагы көп алып атышат, карап атышат дегендей. Сиздердин да кармаган орозоңуздар кабыл болсун. 450 сом экен, высший сорт дейт го, высший сорт. Мына сухофруктылар бизде өтө көп негизи, көрүңүздөр. Туугандар, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Бул жерде шашлыктар бар экен, даяр мариновка болуптур тооктукунан. Мариновка голень 250 сом экен. Мынакей, даяр экен. Форельдер канча, чоң кыз? А, бул 570 экен, арзан экен бул жакта, 570тен экен. Мынакей, балык, форельдер. Окорочкаларды көрөлүчү. Окорочкалар 240тан экен, голендер 270тен бар экен. Мынакей, утиный филелер 225 сомдон, 270 сомдон, окорочка 230 сомдон экен. 300 сомдон мындай бедралар бар экен. Мондай окорочкалар 280 сомдон экен. Мынакей, караңыздар. Мынакей, бул жерде мандариндер 140, алмалар 100 сомдон экен. Сонун кылып тизип коюп турган экен. Турцияныкы 170 сом экен. Помидор 200 сом экен, помидор. Медовый 160 сом экен. Мынакей, бааларды жазып коюптур. Банандар канча экен? Банан канча, байке? 190 сом. Банан 190 сом экен. Мынакей, сухофрукты 400 сомдон, өрүктөр. Финиктер 350 сомдон экен. Кара өрүктөр 300 сомдон экен. Жазып коюптур буяка. Мейиз, жаңгактар бар экен мындай. 650 сом. 750 сомдон бар экен. 1000 сомдон бар экен мында. Өзбекстандан келет болуш керек булар. Караңыздар. Мынакей, кара өрүк 300 сом экен. Эже, могу мейиз каяктыкы? Өзбекстан, а? Аха, 1000 сом. Гибрид? Чоң чоң экен. Гибрид дейт. Мына баалар. Мына 190 сомдон помидорлор бар экен. Турцияныкы 150 сомдон мандариндер экен. 180 сом банан. Мынакей, караңыздар. Бул жакта семеренкалар 75 сом экен. Киви 140 сом. Бул алма 85 сом экен. Очень сладкий дейт, 135 сом. Анар 220дан экен. 45 сом экен пияз, сабиздер. Картошка да 45 сом экен бул Аламедин базарда. Көрүңүздөр. Туугандар, мынакей, бензиндин баасын да көрсөтүп берели. Партнер нефть 92 73 сом 90 тыйын. 95 78 сом 40 тыйын, 92 простой 72 сом 40 тыйын, солярка 78 сом 90 тыйын экен. Мына. Көрүп алыңыздар бензиндин баасы бүгүнкү күндө.